Военно Антоновкадан 4 соток жер участок сатылат, туугандар. Мынакей, Крупская көчөдө жайгашкан мына бул участок. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, участок көпчүлүккө эле жакса керек. Жана бул видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Ээсинин номери экранда жана описанияда «Эсител» деп жазылып турат, туугандар. Сатылуучу жер участоктун жайгашкан жери Военно Антоновкада жайгашкан, Крупская көчөсү болуп калат. Сиздер участокко баруу үчүн центральный көчө, Фрунзе көчөсү жана Крупская көчөсүн кесиштен бир аз эле түндүктү карай жүрсөңүздөр, Кирова, Крупская көчөнүн кесилишинде эле сатылуучу жер участок жайгашкан. Анан мына бул көчөдөн шаардын бурч бурчуна жүргөн автобустар, маршруткалар көп эле бар. Жана бир аз батышты карай жүрсөңүздөр, машина базары, туугандар. Андан ары мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө сатылуучу жер участокко да жетип келип калдым. Бул участоктун көчө тараптан көрүнүшү Крупская көчөсүндө жайгашкан, Крупская жана Кирова көчөсүнүн кесилишинен өткөндө эле, туугандар. Жолдор кенен, электр энергиясы бар, суу бар участок, туугандар. 4 соток, көчө тарап 16, участоктун узуну деле 16, ой, 26га 16 экен, кечиресиздер. Көчө тарап 16, узуну 26. Түштүк чек ара бул жерден башталат, түндүк чек ара ушул помещение бүткөн жерге чейин экен, туугандар. Так, кошуналар, көчөлөр мынакей кенен. Андан ары эми короосуна кирип, калган маалыматты бир чекеден берейин. Мектеп, туугандар, үйдө жоксоңуздар, мектеп, Военно Антоновка мектеби бар, садиктер бар экен. Мынакей, короосу киргенде ушундай навес, ветростяжка болгон. Мынакей, бул участоктун көрүнүшү: төрт бурчтуу, 26га 16 болгон 4 соток участок. Кызыл китеби ээсинин колунда экен. Так, анан бул тарабында ушундай навес, бул жагында мындай помещениялар. Кааласаңыздар, кичине эмесин аягына чыгарып, временка катары бүтүрүп туруп, чоң үй салганча жашап турсаңыздар деле болгудай көрүнөт, туугандар. Бул жагы склад экен, бул жагы очоккана бар экен, туугандар. Мынакей, очокканасы даяр экен. Мындай тротуарлар. Аркы төрүнөн саласыздарбы, берки төрүнөн саласыздарбы, участок төрт бурчтуу, каалагандай планировка менен үйдү салсаңыздар болот. Жана скважинасы даяр экен, туугандар, бул жакта. А чыгыш чек ара мына бул сеткага чейин болуп калат. Баасы бул участоктун 33 000 доллар сурап атыптыр, анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0502 51 99 75, 0502 51 99 75. Лайктан басыңыздар, ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.